Саламатсыздарбы, бул сабакта онлайн тест түзүү боюнча дагы бир сайт боюнча таанышасыздар. Бул сайттын өзгөчөлүгү орусча. Сайт менен иштөө үчүн Google Chrome'а киребиз жана адрестик жолчого 4exam.ru деп жазабыз. Бул сайттын өзгөчөлүгү жана айткандай эле орусча. Бул жерден иштөө үчүн бул сайтта регистрация жасайбыз. Бул сайтта тест түзүп, текшерип, журналын тестерлөө, тест түзүлгөн тесттин өзүн онлайндагы кагаз жүзүндө дагы чыгарып алсак болот. Регистрация дегенди бастык. Бул жерге өзүңүздүн электрондук почтаңызды жазасыз. Пароль жазасыз. Подтвердить паролго кайра эле ошол паролду жазасыз. Андан кийин өзүңүздүн фамилияңызды. Атыңызды жазасыз. Отчество не обязательно. Андан кийин дата рождения. Бул жерге өзүңүздүн аватардын сүрөтүн коюп койсоңуз болот. Ал үчүн выберите файлды басып, бул жерден сүрөт кошуп койсоңуз дагы болот. Андан кийин бул жерден пол тандайсыз и зарегистрироваться дегенди басасыз. Каттоо жолу эң жөнөкөй. Мына ошол жол менен биз катталып алдык. Эми бул жерде карасаңыздар, рабочий стол жана тесты деген бар. Тесты дегенди бассаңыздар, буга чейин ушул түзүлгөн тесттер боюнча маалыматтар бар. Бул жерден мисал үчүн категориялар боюнча дагы издөө аркылуу сиз өзүңүздүн тест өзүңүзгө тесттерди тандап алсаңыздар болот. Бул жерден плейди басып ошол тестке киресиз. Жана ошол тесттин ссылкасын дагы алсаңыз болот. Бул ошол сайттын колдонуучулардын тести. Эми биз өзүбүз тест түзүш үчүн бул жерден мои тесты дегенди тандайбыз. Бул жерде азыр бизде тест жок. Бул жерден создать новый тест дегенди тандайбыз. Название теста. Мисал үчүн ар кандай суроолор. Описание жазсаңыз дагы болот. Жазбасаңыз дагы болот. Андан кийин категория тандайбыз. Категория произвольная, техническая, гуманитарная, ЭГЭ и ОГЭ. Биз произвольная тема кала берсин. И далее тандайбыз. Вопрос. Биз биринчи суроо. Бул жерге суроону жаздым. Жоопторун жазам. Туура жоопту белгилейм. Бул жерге сүрөт кошсоңуз дагы болот. Выберите файл тандап өзүңүздүн компьютериңиздеги бар сүрөттөрдү тандап кошуп койсоңуз дагы болот. Математика боюнча сүрөттөр жок окшойт азыр менде. Сүрөт коштуруп берейин. Сүрөт коюлгандан кийин далее басабыз. Экинчи суроо. Жооп варианттарын жазабыз. Эгерде жооп вариантында кошом десеңиз, бул жерден добавитти бассаңыз, жооп варианттары дагы чыгат.
тура жоопту белгилеп коебуз. Сүрөт кошобуз буга дагы. Мен азырынча бар сүрөттөрдү кошуп турайын. Далее. Сырын өзгөрттүм. Туура жоопту белгилейбиз. Буга да сүрөт кошсоңуздар болот, закончит деген бастык. Ошентип, сиздер өзүңүздөр бир канча суроолорду түзсөңүздөр болот. Мына бизде ар кандай суроолор, дата создания түштүм. Бул жерде коюлду. Бул жерден тестибизди өчүрүп койсок болот. Бул жерден тестти көчүрүп алсак болот. Редактировать этсек болот. Кайсы бир жерден ката кетип, же болбосо суроо кошкуңуз келсе. Жана ошондой эле бул жерден журнал оценка баалардын журналын көрсөк дагы болот. Ал эми бөлүшүү үчүн ушул тестти тандайбыз. Жана бул жерден ссылкасы берилет. Ссылкасын көчүрүп алып, соц тармактар аркылуу бөлүшсөк болот. Окуучуларыбыз жооп бергенден кийин бул жерден окуучулардын журналын көрсөк болот. Мына бизде 2 окуучу жооп берди, экөөсү тең 3 суроого жооп берген. Арапова жана Канилова деп. Бул жерден ошол балдар жөнүндө дагы маалымат алсак болот. Андан кийин бул тестти көчүрүп алсак дагы болот. Ал үчүн бул жерден скачать тест дегенди басабыз. Жана бизге PDF форматта тестибиз көчүрүлөт. Бул жерден балдар кагазга белгилесе дагы болот. Тест ачылды. Биз түзгөн тестибиз ушул боюнча кагазга түшөт. Балдар бул жерден ручной белгилешет. Эгерде балдарга жана окуучуларга тестти шилтемеси аркылуу кирүүгө тапшырууга мүмкүнчүлүк болбосо, ошентип кагазга тест жазып алып, кагазга чыгарып берсек дагы. Лечемил 4xm.ru сайты. Балдар жооп беришет, ал үчүн ушул шилтемени басышат. Шилтемени басуу аркылуу биз сайтка өтөбүз. Бул жерге өзүңүздүн фамилияны, атыңызды жазабыз. Андан кийин начать тестирование. Автор бул жерде Арапова Кундуз. Вопросов 3. Описание логикалык суроолор. Категория произвольная тема. Тема жана суроо ар кандай суроолор экен. Начать тестирование баштайбыз. Биринчи суроо 2 кошуу 2 көбөйтүү 2 барабар. Мына жерде ката кетип калган экенбиз техникалык. Суроого жооп бердик. Бул жерде сүрөтүн көрдүк. Ответить. Экинчи суроону окуйбуз. Ответить. Үчүнчү суроону окуйбуз. Үчүнчү суроого ката жооп берели. Ответить. Мынакей биз өзүбүздүн результатты көрдүк. Дароо эле бизге өзүбүздүн результат чыгат. Камилова Адеми. Тестирлөө башталган убактысы, бүткөн убактысы 1 минутада бүттүк. 3 суроо болчу, 2 суроосуна туура жооп бердик жана жалпы пайыз 66% болду.